Саламатсыздарбы, урматтуу катталуучулар, каналды көрүүчүлөр! Бүгүн 6-март 2021-жыл. Ош шаарындагы Аскар Шакиров көчөсүндө жайгашкан 271- домунда, 77-сериядагы биринчи кабатындагы батирди тартканы келдим. Бул үй канча подъездден? 12 подъезд. 12 подъездден турат экен, 12 подъездден турат. Бышык кирпичтен урулган, төрт кабаттуу үй. Бул үй обл больница, областной оорукана менен Дом Бытанын ортосунда жайгашкан, Нооруз ресторанынын тушунда. Анда эмесе мына жерде БИМ. Азыр кандай колледж болуп калды? Азыр юридический колледж болуп калды. Юридический колледждин жанындагы үйдү тартып көргөзөм. Жүрө кой, мени менен чогуу болуңуздар. Жакшысыздарбы? Биринчи кабатындагы. Ким бар? Кандайсыңар? Саламатсызбы? Мына киргенде эле коридор, коридору кенен, 3гө 2,5 метр экен, 3гө 2,5 метр. Бут чечкен жери кенен, бут чече турган канасы чоң, 2,5га 3,5 экен. Маңдайда эки эшик, заманбап эшиктер коюлуптур. Булар кандай бөлмөлөр? Мына зал, мына спальный. Биринчиси зал, экинчиси спальный эшик. Оң жагында эки эшик. Булар кандай эшиктер? Ванна менен туалет. Пластик эшиктер. Ванна менен туалет. Ванна менен туалетти биринчи тартайлы. Кафелденген экен ваннасы, Аристон. Вытяжка бул жерде жок экен, терезе коюлуптур. Кафелденип, үстү пластик, потологу пластик экен. Ванна, раковина, кир машина коюлуптур. Оң жагында туалет, туалет дагы кафелденип, үстү пластик, вытяжкасы бар экен. Унитаз жакшы. Эми спальный бөлмөгө кирели. Спальный бөлмөсү 4гө 4 экен, 4гө 4. Мындай потологу пластик, дубалдарына моющий обой чапталыптыр, вентилятор коюлган, трюмо, телевизор, отоплениялары баардыгы иштейт экен. Полу деревянный, э? Пол ДСП. А, полу ДСП, деревянный. Ысык. Шкаф купе коюлган, ысык, ным тартпайбы? Биринчи этаждар көбү ным тартып турчу эле. Жок, биздики жакшы. Курукпу? Ооба, сухой. Бул спальный бөлмөсү. Эми залына киребиз. Жүрө кой, залды көрөлүчү. Бул залы канчага канча? 5ке 3,20. 5ке 3,20. Мындай кызыл жакшынакай обой чапталыптыр, потологу водоэмульсионка, үч көздүү асма шам, жумшак эмеректер коюлган, мебель, жумшак эмеректер коюлган, телевизор бул жерде, мейман тосучу кана. Эми наркы спальный бөлмөгө киребиз. Бул жакта жүктөр жыйылган, сандык, комоддор. Канчага канча бул? Бул 4гө 3 болушу. 4гө 3. Бул жакта дагы, бул бөлмөдө дагы отопление бар, э? Баардык үйдө бар, эже. Жакшы. 4гө 3 дедиңер, э? Бул жакта пристройкабыз жаңы. Обойлору дагы жакшынакай, бежевый цветте. Пристройка бул жак. Бул жак пристройка, дагы бир комната детский, ушу балдарга. А, балдарга арналган бөлмө экен. Жаңы түшкөн ошо үйүбүз да салынган. А, жаңы салынган пристройка, балдар уктоочу бөлмө, мындай жакшынакай. Канчага канча бул? Где 3гө 4. 4гө 3 экен. Отопление бар экен, жакшы, кенен бөлмө экен бул дагы. Эми кухняга чыгабыз. Мына, айтпай кетиптирмин, мына коридордун дубалдары МДФтен болуптур, эшиги пластик. Эми кухняга киребиз. Эшиги мындай жакшынакай, заманбап эшик. Анан кухнясы бул. Кухнясы канча? Канчага канча? 4гө? 4гө 3 ушундай. 4гө 3. Мындай стол, стул коюлуптур. Семья менен бул жерде чай ичишет экен. Обойлору көгүлтүр, моющий обой. Мына жерде дымоходу бар экен. Муздаткыч коюлган, муздаткычтын жанында счетчиги бар экен, учетчик. Газдын счетчиги, газдын счетчиги бар экен. Кухнянын узундугу канча? Узундугу 4 буягы. 4, туурасы 4гө 2, 4гө. 2,5 3 ушундай да, эже. А, 4. Балконго чыгарылган. А, кухня балконго чыгарылыптыр. Балкон канча метр? 6 метр лоджия. 6 метр лоджия. Бул эмне, каминби? Ооба, кышта эме. Кышта жагылат экен. Өтө суукта газ менен иштейт экен камин. Кызыл кухонный гарнитур коюлуптур. Кичине. Газовый плита бар экен. Рамдар пластик. Рамдары пластик, айнек пластик. Айнек пластиктен болуптур. Баардык эле үйлөрдүн айнеги пластик, э. Ушул айнектин алдыдагы огородун көрсөтүп коеюн же сыртка чыгып эле көрөлүчү, а? Бул үйдүн дагы бир артыкчылыгы: сыртта бизнес кыла турган жайы бар экен. Ошону көрсөтөйлү чыгып. Бул жакта мындай жакшы бизнес кыла турган жайы. Бул кандай место? Бул жерде мына жак магазин, бул жакты кухня кылып иштеткенбиз. Бул мына жер кухня бул, э? Кухня. Самсак кылышкан, шашлык кылышкан. Бул жак кухня. Иштеткен да. Ушул жакта иштетсе боло турган жерибиз бар. Ушул 10 жылдан бери иштейбиз. 10 жылдан бери иштейсиңер? Ооба, эже, жакшы жай, мына кондиционер. Канча кана нар жак? Бул жак чоңуду өзү 12 метр болсо, буяк 4 метр, бул жагы 8 метр да. 8 метр, экиге бөлүп койгонбуз. Плюс жоктон баштаганбыз. Мына жерлерде ошо стол, стулдорду коюп. Стол, стул, сөрүсү бар экен. Нары жагы дүкөн экен, э? Нооруз ресторан тушунда экен. Тушунда бизнес кылса болот экен. 10 жылдан бери иштейбиз десек, э? Ооба, 11 жыл болду уже. Патент төлөйсүңөрбү? Патент төлөйбүз ар сайын, коммерческий да. Коммерческий, на законном основании да? Ооба, на законном основании кылынган эме. Собственный эмес да бул жерлер өзү. Бул бир арендага берилет. Временно иштетебиз ошо. Ал жыл сайын документ кылып, как положено, законно. Как положено, законно салынып иштетилет экен, аренда төлөшөт экен. Мына Нооруз ресторанынын тушунда. Бул жерде огороду дагы бар экен. Огороду наркы детский бөлмөдөн чыкса болот экен огородко. Neler dedim ben senin? Bu kulamanın içinde oynayaptı. Бир нерсени айтпай кетиптирмин, урматтуу туугандар. Үй төрт бөлмөдөн турат, огороду бар, нары жак эшигинде под бизнес местосы бар, горячая точка. А баасын айтып кетели, баасы кана? 80 000 доллар экен, 80 000 доллар экен. Звонить этиңиздер, экранга коюп кетем телефон номерлерин. 80 000 доллар кеми болот да, э? Түшүрөсүздөрбү же? Bo'ladi, kami. Болот да кеми. O'zi 100 uy kamaydi ekan. Bir xonali uylar. Сүйлөй бериңиз. Qo'laman gapirib. Жок, сиз сүйлөй бериңиз. Ha, ashunga endi ota meros deb bolalarga bo'lib beray deyapman. Man ko'zim og'riyapmanda, bo'lmasam sotadigan ahvolimiz yo'q. Bir xonadan yashasin. А, балдар жашасын, бир комнатадан үй квартира алып деп, бөлөйүн деп атыпсыз да. Канча жылдан бери жашайсыз? Nima deysiz? Канча жылдан бери жашайсыз? 30 yil bo'lib qoldi. 30 жыл болуп калды го. O'zim ham Келгениңизге. Mana shu yerda yashab, mana shu yerda tug'ilib, o'zim o'sganman. Жакшы. Бул жерде ремонт жүрүп атабы? Нарак тургулачы. А. Ремонт жүрүп атабы үстүдө? Tepani bular ham olib keldida. А, жаңы сатып ремонт кылып атышат. Жакшы, бышык кирпичтен урулган, жакшы. Pishiq uylar. Бышык үйлөр экен. Бышык 77-сериядагы. Жакшы, жакты мага. Бул жакта Глобуска жакын, а? Глобус гипермаркет, областтык ооруканага бул жактан БИМ, Дом Больницаga yaqin, Dombitaga yaqin. Домбутага жакын, маршруткалардан проблема болбойт экен. Эң сонун жерде жайгашыптыр. Остановкаларга жакын, садик, мектептерге жакын. Шашылыңыздар алганга. Алган адам утат бул үйдү. Bo'ldimi? А, болду.